Карасу районундагы кесиптик техникалык лицейдин 150 койко орундуу инфекциялык ооруканага кайра профилдештирүүсү 80% аткарылды. Бул тууралуу республикалык штаб билдирет. Маалыматка ылайык, бүгүнкү күнгө имараттын жана от жагуучу бөлмөнүн чатырын демонтаждоо иштери, терезе блоктору орнотулсо, тышкы аба жылытуу системасы 100% аяктап, от жагуучу 2 казан орнотулган. Ошондой эле имараттын чатырынын 30% жана бөлмөлөрдүн 1-2, 3-чү кабаттарында жасалгон иштери 80% аткарылды. Объектте 70 адам иштейт. Бишкек Ош трассасында күйүүчү май ташыган унаа өрттөнүп кетти. Айдоочусу каза болду. Бул тууралуу ОКМдин басмасөз кызматы билдирет. Маалыматка ылайык, унаа жолдун 209 чакырымында оор жүк ташуучу унаа көпүрөдөн сайга кулап түшүп, натыйжада күйүп кеткен. Кырсыктын кесепетинен унаанын айдоочусу каза болгон. Жеринен 5 куткаруучу тартылып, айдоочунун сөөгүн унаадан чыгарып, ИИМ кызматкерлерине өткөрүп беришкен. Экономикалык кылмыштуулукка каршы күрөшүү кызматы ИИМдин ичкиликтөө кызматы менен биргеликте пара алган милиционерди кармады. Токмок шаардык ички иштер бөлүмүнүн тергөөчүсү 30 000 сом акча алып жаткан жеринен колго түшүрүлдү. Кармалган кызматкер кылмыш ишин токтотуу үчүн акча талап кылган. Аталган факт 326 берене менен катталып, сотко чейинки өндүрүш иши жүрүүдө. Сейсмология институтунун маалыматына ылайык, 12 августта саат 16:30 Кыргызстандын аймагында учогунда күчү 4.5 балга жеткен жер титирөө болду. Жер титирөө Нарын облусунун Кочко районунун Эпкин, Акчи, Туз, Кенсуу айылдарында 3.5 бал жана Жумгал районунун Жумгал, Кызарт айылдарында 3 балга чейин сезилди. Жер титирөөдөн жабыркагандар жана кыйроолор болгон жок. Жондобу айылындагы бул кирпич завод кайрадан ишке кирди. Буга чейин завод иштеп 5 жыл мурун өзүн актабай токтоп калган. Эми айылдын мыкты жаштары жаш ишкерлери менен келишип, аталган заводтун ишин кайра жандандырууну колго алышты. Бир канча сумма каражат жумшалып, ишкана кайра калыбына келтирилди. Завод жаңы тетиктер менен жабдылып, 40 жумушчу орун түзүлдү. Талапка жооп бериш керек. Заводту азыр 28 жаштагы жаш ишкер жетектеп, сапаттуу курулуш материалын чыгарууну көздөп турат. Бышкан кыш 6 сом, чийки кыштын наркы 3 сомго бааланган. Мурда бул кирпич заводу туюк жар деп аталса, эми бүгүнтөн тарта жаңы дем менен Таваз кыш заводу деп ишке кирди. Бышкан кирпичти биз 6 сомдон деп коюп атабыз. Бул 6 сом, бул жеткирүү кызматы каралган эмес да. Жеткирүү кызматын карасак, биз жеткирүү кызматы менен жете бир 7 сом өлчөмүндө деп ойлоп атабыз. Жана бул жерде бизде бир гана бышкан да кирпич чыкпайт. Бул жерде бизде чийки да кирпич чыгат. Чийки кирпичтин наркы болсо 3 сомдон деп баалап атабыз азырча. Буюрса клиенттерибиз бар. Клиенттерибиз көп негизичи. Аябай негизи бизге Талас облусунда азыр эң муктаж болуп турган негизи кирпич экен азырчы. Учурда заводдон бышкан кирпич чыга элек. Азыр кыштар даярдалып, мештин ичине жыйналып жатат. Жакынкы күндөрү от жагылып, бул жерден курулуш материалдарына даяр бышкан кыштар чыгып сатылат. Сапат жагына заводдун өндүрүш боюнча директору көзөмөл кылат. Заводдон күнүнө 27 000 кыш чыгат. Жалын жерден башталып кетип, жерден кирпич бышып баштайт. Биянан кислород келет, поддувалы кылып берет. Биянан болсо от кеткенден кийин, анан кийинки процессте уже үстүнөн көмүр чыташ башташат. Майдалган дроблёный көмүрдү баштайт. Бир күндө бир каприлёный часть өтөт. Анан кийин ал үстүнөн жылып кете берет от. Ошо от жылгандан кийин жылганга жараша биздин печканын температурасына жараша, кирпичтин өңүнө жараша биякта специалисттер определять этип 3 күндөн кийин биз готовый продукцияны алганга аракет кылабыз. Кирпич заводдун ишке кириши менен 40 жумушчу оруну ачылды. Мында азыр айылдын балдары иштеп каражат табышууда. Жаш жетекчилердин чечими менен жумушчуларга айлык маяна 10 күндө бир жолу берилет. Сыймык Сатаров Жондобу айылынын тургуну. Азыр бул жерде кыш ташып жыйнап, айына 30 000 сомго чейин эмгек акы алат. Бул жерге иштегениме буюрса 1.5 ай болду. Мен кызматым кирпич тизем. Айлык маянам болсо айына ошо где-то бир 25-30 тегере чыгат да. Шаарга барып иштегенден көрө өзүнүн айылын жакын жерге иштеп, ар кай жак тентебей ушул жерде эле иштеп жумуш көп болуп турса биз үчүн да өтө жакшы болмок. Элеттиктерди иш менен камсыздаган завод эми айылдык бюджетке дагы жылына 1 000 000 сомго жакын салык төлөп баштайт. Бул салымдагы айыл ичиндеги бир топ жумуштарды аткарууга түрткү берет. Андан улам жаш ишкерлердин аракетин айылдык кеңештин депутаттары жана айыл өкмөт башчысы колдоп беришкен. Бул өзү жай жеринде тургандан биздин Акчы айыл өкмөтүнүн жери болгондуктан бизге азырынча келишим түзүлгөн. Мына ушул айдан баштап төгө баштады. Соц фондун алып,
где-то 30 миң тегеректерин да. Кудай бир бул печкасы менен иштеп толуккандуу иштей баштагандан баштап жылына бир болжолу 500 миңден миллионго чейин айлык өтүнө кириш алып келет. А ещё биздин айлык өтүндө бир 60-70 кишини жумуш менен камсыз кылып ушундай жакшы иштер болот да. Талас кыш заводунан чыккан кыштар Талас облусунан тышкары коңшу Казакстанга дагы сатыкка чыгарылат. Бул боюнча азыр сүйлөшүүлөр жүрүүдө дейт заводдун жетекчиси. Казакстан өлкөсү менен сүйлөшүүлөр болот алдыда. Буйруса келишим түшсөк 2 миллион өлчөмүндө кирпич өнөтөбүз да бизче. Ошо менен негизги бирок эң максатыбыз биринчи Талас облусунда кирпич менен бышкан кирпич менен жана чеки кирпич менен камсыз болуп саналат. Эми жакынкы күндөрү мындагы жумуштар толук кандуу башталып, күнүнө 27 миң дана бышкан кыш чыгарылат. Мындан тышкары элдин суроо талабы боюнча чеки кыштар дагы даярдалып, бир данасы 3 сомдон сатылат. Нурсултан Курманбеков, Чыңгыз Бокошев, Карабура району.